Birinci 5-6 возрастагы чоң курттарды беребиз да, ошол курттар менен азыктанышып, булар талаага чыкканда, табигатка чыкканда ошолорду гана тааныйт да. Себептеринде булардын азыгы ошол. Ширени жейт, биттерди жейт, жана зыянкеш тукум менен куш жасыл жейт дагы. Бул эң пайдалуу эртаң болот. Бул практикада кайсы өсүмдүктөргө колдонулат? Бул практикада азыркы күндө кылканды дан эгиндерге шире түшөт, ошолорго беребиз, помидорлорго түшөт. Жана көп эле айыл чарба өсүмдүктөрүнө шире түшкөндүктөн буну унир бардыгына кое берсек болот. Пактаныкын жейби? Пактаныкын жейт. Пактага дагы койсок болот. Бактарактар дагы ширелерге дагы абдан жакшы эффект берип жатат, коюп жатабыз азыр. Мунун аты кандай? Златоглаз алтын көз деп аталат. Бунун көзү алтындай болуп жаркырап турат. Бунун мындай усуну бербейбиз. Биз булардын тукумуну, жумурткасын беребиз. Мындай тукуму кара материалга көрүнөт да, көрүнгөндө ушундай кылып, буну биз 40 беребиз, 1 гектарга 10 данага чейин беребиз. Бул качан дана беребиз. Тирилип ишке түшөт ушунда? Бул табигатка койгон убагыбызда 1-2 күндөн кийин гусеница болуп чыгып кетишет. Мына жашыл болуп турат го, 1-2 күндөн кийин бул агарып калат. Ошондо гусеница болуп чыгып кеткен болот. Антип секин жыла турганбы? Секин жыла турган болот. Бунун гусеницасын сиздерге көрсөтө турган болсок, мына булар азыр тамактарды кырып койгон мындай болот гусеницалар. Мындай жакшы болот. Барып учат жашыл болуп. Барып 4 фазадан кийин булар учат да. Муну азыр ушул күндө кайсыл айылдардан келип алып кетип колдонушат? Ушул күндө азыркы күндө Кара Суу районунда жакшы алышат, Арабан районунда. Кара Суу менен Арабан. Көбүнчө дыйкандар ким? Көбүнчө дыйкандар алышат. Андан соң Кадамжай району быйылкы жылы абдан көп алды. Алмага, Тулуга, Черешняга ширесине жакшы алышты. Алмашат. Бул бизде трихограмма өндүрүшү сектору болуп эсептелет. Бул жерде трихограмма деген бул биологиялык ыкмада биз мындай катары менен эметебиз да. Күрөшөбүз. Азыркы Златоглазга келгенибизде Златоглазга жумурткасыны гусеницаларды жейт да, а бул болсо бир гана жумуртка менен күрөшөт. Жумуртка менен күрөшкөндө жумурткага мына арпадан өндүрүп ситотроганы көбөйтүп алабыз, арпаны жетирип туруп ситотрога деген азыр цехка барабыз. Ошол тукумдарды биз мына трихограммага беребиз. А трихограмма болсо ошол тукумдарга өзүнүн тукумун коет да көбөйүп алат. Бул талаага чыкканда ошол жумуртканы эле билет да, жумуртканы эле тааныгандыктан өсүмдүктөргө коюлган жумурткага өзүнүн тукумуну барып коюп келет да. Ошондуктан бул бир гана жумурткага бул дагы 60-70 түрдүү зыянкештин жумурткасын жок кылганга мүмкүнчүлүгү бар. Мына жерде карап атсаңыздар, азыр мына сырттарында кыймылдап аябай табижный майда жандыктар. Курт кумурскаларга кирет, көрүп атасыздарбы? Булар баягы арпа, будайга көп өтүшпөйбү? Үйгө кампага жыйып койгон жүгөрүлөргөчү. Ошолорго кандай деспе бере алабы? Арпа эмелерге зыянкечтерди кирбейт да, почтичи. Кирет да, ал жерге жумушка ташталбайт. Эгерде буга азык жок жерге берген болсо, ал жерде же өлүп калат, же башка жака учуп кетет. Ошондуктан койгон бесполезно. А банкалардан нелер? Банкаларда ушул ситотрогаларды, мына жерден биз ситотрогаларды өндүрүп алабыз. Өндүрүп алгандан кийин мына банканы өлдөп туруп, ошол ситотроганы бул зыянкештин жумурткасы болуп да, ситотрогачы бул биздин габарабарайканы өндүрүүчү цехыбыз болот. Габарабарайканы жана сиздерге раскройдагы көзүндө көрсөткөн жумурткаларды, курттарды 5-6 возрасттагы курттарды биз мындай эме кылабыз дагы, мына жакта көрсөтөлү. Мындай гармошка жасап алабыз. Кагаздан. Да, кагаздан. И ошол кагаздан гармошкадан кийин ал жактан чоңойгон мына курттарды көрүп атасыздарбы? Ушул курттарды нар жактан биз 100 дана жаңа айттым го, 100 дананы бул жака салабыз. 100 дананы салгандан кийин могул жактан биз 30 дана самка, 30 дана самести топтойбуз да мына жака гармошка менен салып алабыз. Ошол гармошка салып алган кезибизде биздинке керек, биз мына гармошкаларга мына курттар, кадимки эле курттар мына жака чыгат да, момундай болуп. Чыгышканда мына ушулар азыр оплодотворение болду да кармап калды деп коюшат.
ушул жерге мына габра бракондар өзүнүн тукумун койду да. Өзүнүн тукумун койду. Азыр була курт менен чучу немелер аралашып жүрбөйбү? Бул кандай наркобанкада? Азыр айтам ошо. Мына жерде уже алар тукум койду дагы бул 10 күн 15 күндөн кийин мына ушунун ичинен, мына карасаңыздар. Мына ушул ар бир курттун ичинен 10-15 габра бракон чыгат. Ичинен жарып чыгат. Жарып чыгат. Себептен тукум коюлган да. Ошол тукумду, ошонун уруктугу, ошонун тукуму мына ушул курттардын ичиндеги азык менен азыктанып туруп бизге мындай керектүү габра бракондар мына 10 күн 15 күндөн кийин мындай болуп чыкты да. Мынанын ичинде азыркы күндө 1000 дана. Булар чыккандан кийин курт өлөт.